Assalamu alaikum millionerlerim. Bugün 17 mart 2025 yıl saat 9'dan 26 minut ötüp aldı. Жалат областы Нокен району туғандар сүйінші рубль көтерілді. Эми лайкты басабыз, жакшы комментарий калтырабыз, каналга катталбагандар катталып коелу. Бизди кайсыл жерден көрүп жаткандагы сөз түрдө жазып коюшту унутпаңыздар. Алла разы болсун туғандар. 1000, 2000, 3000ге чейин лайктар, колдоолор болууда. KIC Bank доллар 87.30 болса, евро 94.50 рубльді 1.003-ге жоғарылатқан, сатылышы 1.04. Бұйырса емелі банктар іште баштады. Рубль. Мен ойымша жақсы эле көтеріле тұрғандай. Бакай банк рубль 1-ге 1. Доскоредо банк рубль 0.99 Оптима 1-ге 1. Айыл банк рубльді 1-ге 1 алса, бұл жерде банк компаниондағы 1-ге 1. Туғандар, башқа жерлерде Борборuz Бишкекте қанша комментарийге жазып қойыла. Так, магнит акчалмаш жайда дагы рубль 1-ге 1. Элдик банк рубль 1.002. Туғандар, буйырса да түштөнкү видео кылайлы, комментарийге жазып коюшту унутпаңыздар. Бүгүн буйырса элдер дагы көп болот, рубль дагы көтөрүлөт. Туғандар, реклама боюнча кайрылсаңыздар болот. Үй, жер участка, мал, кой, жана машина. Эми болсо да реклама кылабыз. Телефон номерлер официалдыда калтырат. Сыматта Элил Мырзакулов, Нокен масы.